Кыргыз коомчулугу орду толгус жоготууга учурады. 100-дөө жылдын 8-чи майында Кыргызстандагы Ленинград блокадасы коомунун төрайымы Анна Кутанова каза болду. Акыркы сапарга узатуу зыйнаты өзү көп жыл мугалим болуп иштеп кеткен Бишкек финансы-экономикалык техникумунда өттү. Анда мамлекеттик катчы менен маркумдун жакындары жана кесиптештери катышты. Анна апакебиз далай кыргыз балдар кыздарынын барын тарбиялап, өбүрүгүз Кыргыз жаштарына өрнөк болуп, уламышка айланган сөздөрүңүздү балдарга, келе жаткан муундарга, өсүп аткан муундарга айтканыңыз дайыма кыргыз жаштарынын кыргыз элинин эсинде болот. Сизди узатуу митингге легендарлуу парламенттин депутаттары, эки жетекчилердин баары катышып баштарын ылдый каратып отурушат. Анна апа, жаткан жериңиз жайлуу, топурагыңыз торко болсун. Анна Кутанова 1930 жылы 18 январда Ленинград шаарында туулган. 11 жашында Невадагы курчоодо калган топту жетектеп, байланыш кызматчысы катары штабта отчетторду жеткирип кызмат өтөгөн. Күйгүзүүчү бомбаларды өчүрүп, оорулууларга жана балдарга кам көргөн. Ал 13 жашында ленинградтыктардын ичинен биринчилерден болуп Ленинградды коргогондугу үчүн медали менен сыйланган. Көзгө жаш алган майрам деп айтылган согуш жырларындагыдай кечээ жеңиш майрамын белгилесек, бүгүн ал жылдардын улуу күбөсүнөн ажырап кайгырып турабыз деп белгиледи министр Кудайберген Базарбаев. Сегодня здесь всем нам горечно. Но бүгүн кайгылуу күн болуп турат. Бирок биз анын урпактары Анна Алексеевнанын жасап кеткен эмгегин улантып, жайылтуубуз керек. Бул адам өзү тарых болгон. Ленинград блокадасына катышып, оор күндөрдү баштан кечирип, Кыргызстанга келгенден кийин да блокадачылардын эстелигин тургузуп, музейин уюштурду. Кыргызстандагы Ленинград блокадасынын коомун түздү. Мындай үлгүлүү адамдын ишин андан ары улантуубуз биздин милдет. Ал эми жакындарына сабыр тилейм. Анна Кутанова Ленинград шаарындагы орто мектепти аяктаган. Вознесенский атындагы финансы-экономикалык институтуна тапшырып, аны бүтүргөн соң Кыргыз Республикасына иштөөгө жөнөтүлгөн. Жолдошу Асанбек Кутанов менен 3 уулду тарбиялап өстүргөн. Хочется от нашей семьи выразить слова благодарности. Кыргыз элине, бийлигине жана бир катар кызматтарга биз үй-бүлөбүз оор күндөрдү баштан кечирип жатканда колдоо көрсөткөндүгү үчүн ыраазычылык билдирем. Апам Кыргызстанга келип да Ленинград курчоосунда дагы кыйын күндөрдү унутта калтырган жок. Мындан улам балдарына, окуучуларга деги эле өзүнүн кийинки муунга татыктуу, адилет, эмгекчил жашоону үйрөтүп кетти. Анна Алексеевна Бишкектеги финансы-экономикалык техникумунда 38 жыл мугалим болуп эмгектенип пенсияга чыккан. Окуу жайда Ленинград курчоосунун тарых музейин уюштурган. Ал эми кесиптеши Асель Жунушалиева Анна Кутанова өмүрүнүн аягына чейин окуу жай менен тыгыз байланышта иштешкенин эскерет. Албетте чоң эле жоготуу болду. Эмне дегенде биздин ушу негизи эле 9 май жеңиш күнү майрамдаган Анна Алексеевна биздин эң биринчи ардактуу коногубуз болчу. Андан тышкары мына 27 январь 18 январь деп жана Ленинграддын блокадасы курчоодон чыккан күндөрдө ошол күндөрдө белгилеп сөзсүз түрдө кыйналып ооруп турса да келип ошо класстык саат өтүп балдар менен кездешүүлөрдү өтүп көп көп жакшы нерселерди айтып берип көп көп балдарга аябай мындай дем берип кетиши. Анна Кутанова 3 күн мурун жеңиштин 77 жылдыгына карата бийлик өкүлдөрү менен жолугуп пикир алышкан эле. Ал улуу майрамга бир күн калганда 8 май күнү 92 жаш курагында дүйнө салды. Кутанова Ленинград блокадасынан согуштун ардагерлеринин жана тылдын эмгекчилеринин укуктарын жана кызыкчылыктарын коргоодогу жигердүү коомдук иши мекендештеринин татыктуу урмат сыйына ээ болгон. Жасаган эмгеги үчүн даңк ордени, Бишкек шаарынын ардактуу атуулу, мекендин баатырларынын элесине Жуков медалдары жана 1945-41 жылдардагы Улуу Ата мекендик согуштагы жеңишке байланыштуу эстелик сыйлыктары менен сыйланган. Анара Мамбиткадырова, Элдар Анарбеков, ЛТР Бишкек.